Саламатсыздарбы, ынтымактын берүүлөрүн түз эфирде кабарлар программасы улантат, студияда мен Альбина Жолоева. Маңзатка жана акыл эске таасир этүүчү каражаттарды көзөмөлдөө жөнүндө мыйзам өзгөртүү киргенден бери Кыргызстанда алгач ирет спайс каражатын жайылтууга шектелген жаран кармалып, кылмыш иши ачылды. Шаардык милициядан кабарлашканда интернет аркылуу спайс сатуу менен алектенип жүргөнү аныкталган 29 жаштагы киши 29 декабрь күнү Бишкекте колго түштү. Кармоо учурунда анын жанында 5 граммга жакын акыл эске таасир этүүчү каражат табылган. Түрдүү заттардын аралашмасы саналган спайс жөнүндөгү жарыялар шаар көчөлөрүндө соңку жылдары көбөйгөн. Быйыл жайында Жогорку Кеңеш ага каршы мыйзам кабыл алган. Оштун 5-чи тергөө абагында кармалгандар үчүн анонимдүү кутуу орнотулуп, жаза өтөп жаткандар укугу бузулса, дооматтарын жөнөтүүгө мүмкүнчүлүк алышты. Бул тууралуу жаза аткаруу мамлекеттик кызматы билдирди. Каттар үчүн 3 кутуу орнотулду. Ош облусу жана Ош шаары боюнча кыйноолорду жана адамдардын ар намысын тебелеген аракеттерди алдын алуу борборунун өкүлү Кудаяр Жон Нарматовдун айтымында июль айынан бери тергөө абагынан 20 чукул кат келген. Экөө аталган борбордун дарыгерине болсо, калгандары жактоочуларга сотторго жазылган. Кутуларга салынган каттарды абак кызматкерлери ачып окуя алышпайт. Доо каттарын бир жумада бир жолу долбордун өкүлдөрү алып кетип турушат. Башка жаңылыктардан Ош шаарында сатылып жаткан пиротехникалардын сакталышы талапка жооп бербейт. Бул кечээ өрткө каршы кызматы борбордук базарда жүргүзгөн текшерүүсүндө белгилүү болду. Эрежеге ылайык жардыргыч заттар кургак жерде сакталышы керек. Эгер ным жерде болсо, бул пиротехникалар кооптуу жагдай жаратат. Ным тарткан жардыргыч зат колдонуу учурунда жанбай капысынан жарылып кетиши мүмкүн. Текшерүү учурунда аларды сатуу жайларынын баарында эреже сакталбаганы аныкталды. Пиротехникаларды колдонуу жана сактоо эрежелери тууралуу кийинки материал. Учурда жаңы жылды майрамдоого өлкө боюнча акыркы камылгалар көрүлүп жатат. Жаңы жылдык шаан-шөкөткө багытталган жардыргычтар, фейерверктер сатып алгандарда, саткандарда арбын. Кытай өндүрүшүнөн чыккан бул жардыргыч заттарды колдонууда коопсуздук эрежелерин көбүнчө өспүрүмдөр сактабайт. Мындан улам кээ бир жарандар майыпта болуп калган учурлар кездешет. Бул сыяктуу окуяларды алдын алуу үчүн өрткө каршы кызматы пиротехникалар сатылган жайларды текшерүүгө алышты. Анда сатуучулардын дээрлик баарынан сатууга уруксат берүүчү сертификаттары жок болуп чыкты. Ошондой эле өздөрү жардыргыч заттарды колдонууда коопсуздук эрежелерин билишпегендиги аныкталды. Тиешелүү документ сурар замат сертификат бар, бирок ээси башка бирөө. Мен карап эле турам деп кутулушту. Базар боюнча бир гана сатуучудан уруксат берүүчү документ чыкты. Сурап келет, эми алар ата энеси бар болсо сатабыз. Бизден мисалы үчүн мына алдыңыздарда турган бенгальский свечаны колдонсок болот, үч артынан мына чоңуну, анан мына фонтандарды колдонсо болот. Элдерге түшүндүрүп сатабыз да. Ачык бош жерде, эч ким жок жерде. Сатуучулар жаңы жылдык жардыргычтарды жаш балдарга сатпайбыз деп айтышканы менен кардарлардын басымдуусу өспүрүмдөр экендигин сырттан караганда байкалып турат. Көпчүлүк учурда ата энелер өздөрү алып беришет. Аларга өзүбүз көзөмөл кылабыз дешет шаар тургундары. Толугунда сатылбай эле дейм да базарда. Сатуучу айтты, этият кылып жардыңыздар, жанда болуңуздар деп. Мен буну тарсылдактарды атканды билем, өзүм балдарга үйрөтөм кандай атканды. Буну алысыраак жерге атыш керек, мындай чөп көп, мындай эменин ичинде эмес, мындай эйнирээк жерге атканды айтам, үйрөтөм. Бул пиротехниканы жөн гана жаңы жылдык тарсылдак деп атаганыбыз менен булар башка жардыруучу уулуу заттар менен таасири бирдей эле. Аларды атайын үй температурасында сактоо кажет. Ошондой эле ал жерде электр тогу ачык болбош керек жана сакталуучу жай кургак болушу шарт. Суу болсо ал ным тартып калышы мүмкүн. Анда жардыргыч зат атылбай же кокусунан жарылып кетиши мүмкүн. Текшерүүнүн жүрүшүндө пиротехника сатылган жайлардын баарында жогорудагы эреже сакталбагандыгы аныкталды. Ошондой эле буларды колдонууда же болбосо жарандарыбыз алууда сөзсүз түрдө булардын шайкеч сертификатын текшериш керек, колдонуу мөөнөтүн текшериш керек, кандай абалда экендигин текшериш керек. Айрым учурларда бул сакталган эрежелерде нымдуу жерлерде сакталып калган болсо, бул баягы күйүүчү заттардын курамында күйүүчү заттар болгондуктан баягы атылган убакытта жарылбай калышы мүмкүн. Ошон үчүн ал жерге 2 мүнөт аралыгында барууга мүмкүн эмес. Эч убакта жарылбай калса, көз менен үңүлүп текшерип, баягы нускамасында жазылбаган эрежелерге ылайык иш алып барбаш керек да. Ошондуктан жаңы жылды майрамдоодо коопсуздук эрежелерин сактоонун зарылчылыгын өзгөчө кырдаалдар министрлигинен өрткө каршы коопсуздук бөлүмүнүн адистери эске салып, төмөнкү эрежелерди сактоого кеңеш берет. Тарсылдак жарылып бүткөнгө чейин анын жанына барбаңыз.
мөөнөтүнөн өтүп кеткен жардыргычты колдонбоңуз. Кичинекей балдарга тарсылдакты карматпаңыз. Күйүп бүткөндө ширенкени оозуңузга салбаңыз, ууланасыз. Тарсылдап жатканда карабаңыз, ал көзүңүзгө зыян. Асанбек Каракозоев, Чолпон Калбекызы, Айбек Бедилбеков, Ынтымак. Жаңы жыл майрамына карата 29 декабрдан тарта Кыргызстандын бүт аймагында милиция кызматкерлери көчөтүлгөн тартиптеги кызматка өттү. Тартип сакчылары 2 январга чейин коомдук көзөмөлдү демейдегиден катуураак көңүл бурушат. Ички иштер министрлигинен билдиришкендей, кырдаалга жараша бул режим узартылышы ыктымал. Бирок соңку 10 жылдан бери өлкөдө жаңы жыл майрамында улуттук мыйзам бузуу катталбаганы айтылат министрликтин маалыматында. Эми болсо дүйнөлүк жаңылыктар менен тааныштырабыз. Париждеги терактан кийин Брюссельде коопсуздук чаралары көчөтүлүп, көчөлөр курал көтөргөн тартип сакчыларына толгон. Мында террорчулук коркунучтар 3-чү баскычка жеткенин бийлик өкүлдөрү айтып чыгышкан. Бирок кандай кооптонууга карабастан өлкө рождестволук маанайды жоготкон жок. Майрамдык жарманкелер иштеп, тургундар бири-бирине белек даярдоо менен убара. Брюссельдин тарыхый борборунда бир нече миңдеген тургундар жашайт. Алар өлкөдө 3-чү баскычтагы террорчулук коркунучтарга карабастан рождестволук жарманкеден соода кылып, майрамдык маанайын жоготушкан жок. Коопсуздук чаралары Париждеги терактан кийин күчөтүлгөн. Ал 2 жумага созулуп, көчөлөрдөгү куралчан аскерлер жергиликтүүлөргө адаттагыдай эле көрүнүшкө айланды. Тургундар жалаң гана жакшы нерселер тууралуу ойлонууга аракет кылып жатышты. Ысыга барайына карабастан бул жерге жылуу суусундук ичкени келгендер да жок эмес. Кыргаш алуу күндөрдөн кийин бир аз болсо да атмосфераны өзгөртүш керек да. Согуштун согуна караганда Рождестводогу жылуулук жакшы да. Париждеги терактан кийин Бельгияда антитеррордук операциялар байма-бай өткөрүлүп жатты. Кол салгандардын айрымдары Брюссельде жашап жүрүшкөндүктөн, мында да тынымсыз рейдтер жүрүп турган. Полиция теракт уюштургандардын айрымдарын колго да түшүрдү. Аны менен бирге эле Бельгиянын башчысы жергиликтүү тургундарга эч нерседен коркпой күнүмдүк жашоосун уланта берүүгө чакырды. Mesdames et messieurs, биз баарыбыз бирге, эч ким бөлүп жара албагандай болушубуз керек. Ошондо коомчулукта коопсуздук өкүм сүрөт. Баарыңарды ынтымактуулукка чакырамын. Бул сиздерге жеткирип үлгүргөн акыркы кабарлар болду. Ушул жана башка жаңылыктар биздин сайтта да жайгаштырылган. Маалыматтар менен кененирээк ынтымак чекит кейжи сайтынан тааныша аласыздар. Мен болсо сиздер менен коштошом, иш күнүңүздөр көңүлдүү улансын.